Асхат байке, досуңузга эмне деп коеюн? Доске, мен сен үчүн баарына даярмын. Жашачы, родной, жашачы. Доске, мен сен үчүн баарына даярмын. Жашачы, родной. Калыс байке, эмне болду? Доске, мен сен үчүн баарына даярмын. Жашачы, родной, жашачы. Майрамбек, досуңа эмне деп коеюн? Доске, мен сен үчүн баарына даярмын. Жашачы, родной. Э, Жакшылык, досуңа эмне деп коеюн? Доске, мен сен үчүн баарына даярмын. Жашачы, родной. Андрей, бирге кандайсың? Жакшы. Жеңең мага таарынып атат 2-3 күндөн беричи. Могу шоколадты берип чыкчы. Эмне болду? Короче, албай койду. Албай таарынып атабы дагы эле? Э, анда могу айфонду берип чыкчы. Эмне алды? Албай койду. Албай койдубу? Азыр, азыр. Алло, саламатсызбы, эже, кандайсыз? Фою Флауэрс кейжиби? Бизге жакшы гүл доставка кылып берип коесузбу, эже? Э, рахмат. Кеминде давайте. Күнү койчу азыр, э? Алып келдим. Алып келдиңби? Ооба. А, базар жок. Тур, берип чыгалы, э? Орун. Э, эмне дейт, алдыбы, э? Алды. Анын мага тем болуп атпайбы, братан, гүлдөр. Кандай сага тем болуп? Сен Наташаң барбы? Э, кандайсың, доске? Эй, жакшы, доске. Кеттиң кечинде клубка? Ооба, кандай экен? Болбойт, уяттуу. Эмне болбойт? Мамаш көрдү деп кой, сестренкага чак келбей калыптыр, кийип ал дейт. Анан айттым, болбойт десем, эмне, унисекс эле деби? Ассалам алейкум, жигиттер. Силер клубка барып атасыңарбы? Жок, мечитте. Эй, мечиттен чыккандан кийин клубка келе элек туурабы? Жок, барбайбыз. Барбайсың. Эмнеге келбейсиңер? Эй, ушундайда клубка келбегенден качан келесиңер клубка? Жок. Эй, биздин айыл деген бул клубка чогулуп алып, кечинде көйгөйлүү маселелердин баарын чечкен атабыз. Дагы эле экөөң жоксуң. А, мектептеги клубкабы? Ооба, анан эмнени ойлоп атасың? Конечно, барат. Мен кеттим, тиги ылдыйкы көчөдө Жыкып айкенин баласы өтүп кетти, уктуңарбы? Малисби? Ооба. Эмнеге жаман болуптур? Тиги Европага виза тапшырып өтүп кеткен турбайбы, жыргап атып, сүйүнүп атып. Мен барып токтотуп келейин деп атам, жаштарым баары калбай калып, чет өлкөгө кетип атат. Братан, ошентип айтып койбойсуңбу, жууп жүрбөй. Эй, окшош экен эки дос. Ниетиге түштүсүңөр эле, баары жакшы болуптур, жаман ойлобой. Братан, кичинекей болуп жаман кыйын деп кой, тыпылдап 5-7 ай дейт деп кой. Секирип түшүп, секирип түшүп.